Долбоор баягы плотный ушундай чыгарып берген эле, постоянный тариф клубуна 180 керек. А чего вы сказали, что мен иштейм? 95 микрон, 13 микрон ортодон бир 2 жыл 2 ай көрөт болгон. Окуп бар экен да, канча жыл бар экен. Анан бирок мен сизге эч кандай эме кылбайм, бирок сиздин милдетиңиз да шаардын тазалыгы. Анан ана көчө, мына көчө, мындай деген сөз болбош керек. Башынан баштап аягына чейин Бишкектин территориясынын тазалыгына баардыгына сиз жоопкерсиз. Абоненттерден акча топтоп аткан сиз, тем более бюджеттен акча алат эмессиз. Ушунча акчаларды алып туруп, анан канча миң адам иштейт? 1,5 миң киши. 1,5 миң киши. 1,5 миң киши шаардын ичинде күнүнө 3 саат эле иштесечи, шаарыбыз эчтеке мусор издеп таппай каласыз. Мусор издеп таппай каласыз. Мусордан менде проблема жок. Жок, негизи айтам да, мындай тазалык. Көчө шыпыргандар канча? Көчө шыпырган 680. 680 адам. Но мен тазалай берет. Кийин анан нецелевой деп биздики уруп иштеп атат да. Ошодон эле бир аз проблема. Менде бюджет иштейт. Адам да тынчык эле. Анан айына айына нецелевой деп эле ошодон бир проблема чыгып калып атат. Жолу берет негизи. Эми ашыкча бюджеттен ашып келет. Ошол бюджет менен деле ушу шаарды таза кылсаңыз болот. Эгер мына топтогон абоненттерди жакшы туура топтоп, туура көрсөтүп, эгер сиз тазалай албайм, жок, мен акча жетишпей кыйналып атам десеңиз, ушул бюджет мага жетишпей тазалай албайм десеңиз, мен тазалай турган жетекчи табам да, ушул акча менен шаарды таптаза кылганга мен акылым да мындай. Жок, мен тиги акчанычы бияка жумшап да. Кымбатыңыз. Түшүнүңүз да, ошон үчүн давай мындай бир эме кылып туруп, сүйлөшүп, карап, шаардын тазалыгына сизден сурайм. Шаардын тазалыгын. Анан домдордун арасына чыксаң, ал кызуу. Домком таза, домкомдун акчасын алышыңыз керек дагы, договорду түзүп туруп, тазалыкты сиз карап беришиңиз керек. Ал туура, мына бир жыл, 2 жыл болуп калды, ошондо киргенбиз бизчи. Биз кирдик, мынакей ар бир квадрат метр шыпырганчы 11 тыйын болчу да, билесиздер. Ошо менен да договор түзбөй жатат да, биз төлөбөйбүз деп. Биз 2 жыл болду. Вообще тазалыкка беришпейби? Беришпейт. Бир да квартира. Только ТБО эле берет 22 сом. Ал ТБОнун акчасын бияка жумшалбай иштейбиз сизге баягы ошо. Береби ошо? 22 сом ошонукун баардык түшөт да, түшөт да. Кыска түшөт. Ошондо жакшы эле 22 сом 2 тыйынга элечи тарифке.